Ассалому алейкум, урматтуу Ноокат Кабар 24 каналынын катталуучулары жана Айжигит 24 инстаграм катталуучулары! Бүгүн биз Алай жергесиндебиз, жайлоодо. Биздин лайк басып, комментарий жазыңыздар. Азыр туристтер келип, биз тур менен келдик эле. Бизден алысабай, лайк басып, комментарий жазып коюңуздар. Жакшы, сонун жер экен, караңыздар. Кыргыз үйлөрү, бул жагы Алай жайлоосу. Мен түгөп калган колодканын темиринен билет, ол жаңы колодка жөнөткөн да. Азыр келдик, эки маршрутка болуп, маршрутка болгон жерде турат. Ноокат шаарынан, Көк Жар, Кызыл-Кыядан келдик. Бизден алыстабай, лайк басып, комментарий жазып коюңуздар, урматтуу туугандар. Келсеңиздер болот экен бул жерге, жакшы экен. Азыр ээсинен суткасына канча болот, неме кылса кандай болот, неме кылып беребиз. Мына ушул немелер экен, караңыздар. Кыргыз үйлөр бар экен наркы, шүкүрчүлөр жайлоого. Мотоцикл менен жолон болбосо керек э? Жок. Мына Оштон келген туристтер мотоцикл, караңыздар. Ал души машинанын аны чекке коюп койгула, балдар иштеп, балдар кылып, анан чыгып барып келип алып, эми анан чайды ичип карасаңыздар, чай алкасы түрү бар, чай, кофе бар, кымыз бар, ичкиле, кымыз ичкиле, куймак бар. Урматтуу туугандар, караңыздар, боз үйлөр бар экен, жакшы экен. Суткасына 5000 экен жатканына, караңыздар, жакшы. Беш, үч төрт адам болсо, арзаныраак болот экен. Азыр адам жок болсо, тартабыз. Мына караңыздар, жакшы, сонун кыргыз үйлөр бар экен. Бир, эки, үч, төрт, алты, алтыта боз үй бар экен. Алты боз үй, төрттө тапчаны бар экен. Анан жакында жеттеген тап жакын эттерге домиктер жүрөт экен. Бизден алыстабай, лайк басып, комментарий жазып коюңуз, урматтуу туугандар. Караңыздар, жакшы. Мына Оштон келген нелер бар. Ошол кыскасычы, өзүмдүн атыман жана Ноокат Кабар 24 каналынын атынан, Айжигит 24 инстаграм катталуучулары. Бул жерде эң кызык жери, телефон тартат экен да, связьдан бар экен. Келип кетсеңиздер болот экен. Оштон 2 сааттык жол экен, 2 саат, 2,5 сааттык жол экен. Оштончу келип, бемалал келип, эс алып кете бересиздер. Магазини бар экен, караңыздар. Азыр биздеги туристтер азыр өйдөгө чыгып кетти, ол жайлоого чыгып кетишти, түшүшөт. Бүтүн жаштар келген болчу да. Ошол бул жерде кымыз бар экен, азыр барып сени менен көрсөтөбүз. Магазин бар экен азыр, магазин. Мына кымыз тир бар дейт. Азык түлүк дүкөнү дейт. Бул жерде бар жок бар экен. Кыскасы, келсеңиздер болот экен да.